Урматту мекендештер, парламенттик шайлоонун канчалык ыплас өткөнүн мыйзамсыздык өкүм сүргөнүн өзүңүздөр көрдүңүздөр. Ошондуктан биз оппозициялык партиялар эртең Бишкек шаарында опера жана балет театрынын алдында саат 2'de борбордук шайлоо комиссиясына деги эле бийликтерге өз талабыбыз менен чыгабыз. Азыркы ыплас өткөн олигархиялык топтордун криминалдык уурлардын парламентке келишине биз жол бербешибиз керек. Ошондуктан ушул шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаруу боюнча эртең биз бүтүндөй кыргызстандыктарды чакырабыз. Опера жана балет театрында саат 2'de көрүшөбүз. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу шайлоочулар, мен үйдө да жанар боюнча айтып кеткендей болуп, өзүңүздөр билесиздер, ар бир өңөрдүн добушуңарды биз коргошубуз керек. Мындай гир абдан ыплас болгон шайлоолорго биз макул эмеспиз. Биз бардык биздин тарапташтарыбызды ким бул шайлоонун жыйынтыктары менен макул эмес оппозициялык маанайда же бардык эле жарандарды ошол театр опера балеттин астына саат 2'ге чакырып атабыз. Ошол жерге келип биздин өзүбүздүн оюбузду борбордук шайлоо комиссиясына болгон ыплас болгон нерселердин баарын ошол жерден айтып берип тактап далилдеп беришибиз керек. Урматтуу кыргызстандыктар, биз бандиттик кландык партияларга жогорку кеңешке келишине жана ошол жакта өздөрүн тартиптерин орнотконго каршылыгыбызды көрсөтүшүбүз керек. Бүгүн Кыргызстанда ыплас шайлоо өттү. Абдан көп акча каражаттарды уурдалган арам акчаларды эл арасына бүлүк салып жумшагандарды эртең борбордук шайлоо комиссиясына биз далилдеп беришибиз керек. Ошон үчүн урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу бишкектиктер, урматтуу жети дубандагы биздин бардык шайлоочуларыбыз ким Бишкекте болсо, ким Чүйдө болсо баарыңыздарды ушул театр опера балетин астына чакырып, биз баарыбыз ушул маселени борбордук шайлоо комиссиясына, бийликтин астына коюп беришибиз керек. Урматтуу мекендештер, бир айлык үгүт компаниябызда мамлекетибиздин ар бир району кыдырып чыктык. Ошол бизге окшоп эл астына чыкпагандар, эл астына түзмөтү сүйлөй албагандар бүгүнкү күндө биз шайлоону утуп алдык деп айтып жатышат. Ушунчалык көп мыйзам бузуулар менен, ушунчалык ызы чуулар менен мамлекеттик кызматта иштегендерди бир райондон бир районго ташып, адамдарыбызды форма 2 менен аркы берки жакка айдап жүргөндө утуп алдык деп атат да. Бул чыныгы атаандаштык болгон жок. Абдан чоң мыйзам бузуулар болду, коркутуулар. Биздин тарапташтарды коркутуп үркүтүп ызы чууга чейин, сабаганга чейин барышты. Биз буга каршы турабыз. Эртеңки күнү опера балетке силерди саат 2'ге чакырабыз. Ким өткөн шайлоонун натыйжасына макул эмес болсо келип биздерди колдоп бериңиздер. Биз каршыбыз. Урматтуу кыргызстандыктарым, урматтуу шайлоочулар, бүгүн кылымга тете бир күн болду, өзүңүздөр билгендей. Тилекке каршы көп шайлоочуларыбыздын үмүтү үзүлдү. Адилеттүү калыс мыйзам алкагында болот деген шайлообуз тилекке каршы чоң мыйзам бузуулар менен өттү. Бүгүн билесиздер бардыгыңыздар, эртеден кечке чейин Бишкекте жана Кыргызстандын бардык тарабында шайлоо участкаларында көптөгөн мыйзам бузуулар болду. Анын бардыгын биздин толук жана ыйгарымдуу өкүлдөрүбүз борбордук шайлоо комиссиясына, прокуратурага, укук коргоо органдарына тапшырып берди. Тез аранын ичинде алардын бардыгына жыйынтык берет деп талап кылабыз. Анан эми бул шайлоого өзүбүздүн ар ким өзүбүздү оюбузду айтыш үчүн эртең бардыгыңыздарды ошол опера балет театрынын алдына чакырабыз. Бардык саясий күчтөргө кайрылабыз, шайлоочуларга кайрылабыз, өздөрүнүн үмүтүн жоготкон, үзгөн талапкерлерибизге кайрылабыз. Эртең ошол жерде бардыгыбыз өзүбүздүн оюбузду айтып бир жыйынтык чыгарып, бул мыйзам бузуулар боюнча болгон ар түрлүү аракеттердин бардыгын токтотушубуз керек. Урсан Айтбаевич айтып кеткендей, кылымды каратар бир күн болду депчи. Мен
teskerçi küçöt oytap tarımda kılımdı tarıntıkan bir gün boldu. Keşege ötkün şaylolu Kırgızstan'dağı, Kırgızdın tarıkındağı en kutlaş şaylolu boldu. Bunu bardığı gördü. Bir gana biydik görgün çok. En ökülüştüsü hazırlıklı biydik baylardın, banditlerdin, bankerlerdin, bazar konularının barıntasında kaldı. Hazırlıklı biydik toluğunun mene oşol uğurlardın barıntasında kaldı, yolculuşların kol altında kaldı. Geçeki şaylolu masilin doğuş salığı bolgun çok. Doğuş sattığı boldu. Bunu bütün de kalıp gördü oşolduktan geçeki şaylolu'a kaçışkan жана шайлоонун жыйынтыгын тааныган талапкерлерди жана таарынган байкоочуларды бардыгын эртеңки тынчтык акциясына катышып бериңиздерди чакырабыз. Анткени биз бириксек гана болдун келет. Мындай шайлоого биз макул болбош керек. Каржылык ресурска эми элдин каршылык ресурсу турушу керек. Анткени элдин эркиндигин тандап тартып алган, басып алган эсирип кеткен, элирип кеткен бийликке биз мындай макул болбош керек. Ошондуктан урматтуу эртеңки Кыргызстандын эртеңкисине эгемендигине кайдыгер карабаган баардык кыргызстандыктарды эртең ошол жерге келип саат 2:00 Абдылас Малдыбаев атындагы опера театрынын алдына келип туруп өзүңөрдү, үнүңөрдү кошууга чакырам. Биз ушинтип бириксек гана бул бийлик менен мыйзамдуу түрдө күрөшө алабыз. Мен дагы өзгөчө жаштарга кайрылгым келет. Биз мына 29 жылдан бери эле баарыбыз эле ушул өзгөрүүлөрдү калып жүрөбүз. Эгемендүүлүктү алган менен бирок акыркы учурларда, акыркы күндөрдө биз көрүп атабыз, биз өзүбүздүн эгемендүүлүгүбүздү дагы жоготуп баратабыз. Мына бир айдан бери биз ар кайсыл аймактардын баарын кыдырып, ойгон кыргыз, ойгон кыргыз, ойлон кыргыз деп жүрдүк. Бирок ошого карабай мен түшүнгөн боюнча көбүнчөсү уктап шайлоого келбей калгандар болуп калды. Бирок шайлоого келгендердин арасынан саткындар көп болуп калды. Биздин мекенибизди сатып салды. Ошондуктан баарыңарды мүмкүн уктап калгандарды ошо эртең уктабай мекенибиз үчүн саат 2:00 келип өзүңөр канча көп экенсиңерди. Өзгөчө жаштар, жаштар, мен силерге ишенем. Келгиле көрсөтөлчү канча экенбиз. Канча көп экенбиз. Миңдеп миңдеп эртең ар кайсы жактардан Кыргызстандын ар бир бурчтарынан келип туруп ушул биз бийликке өзүбүздүн күчүбүздү көрсөтөлү, бийликке өзүбүздүн саныбызды көрсөтөлү. Анан ошол бийлик көрсүн да чыныгы миллиондорду эртең ошо бийлик көрсүн. Анткени кагазда миллиондор жасап койсо болот, бирок элди анча чогултуп алган мүмкүн эмес.